Ассаламу алейкум ардактуу замандаштар тез каналының каналынын қадырма кадырман мекендештер ба, амансыздар тез кабар каналы ош шаарындагы сатыла үйлерді үйлерді көрсөтүүнү улантып жатат Біз бұл чыгарылышта сіздерге Оштоғы Ақтілек районунан сатыла турган дағы бир үйді көрсөтмөкчүбүз Біз азыр ак жолон мамытов атындагы аллеянын ылдый тұрауыз. Те маңдайда екі қаватту берен маркетін жақшы білесіздер. Ошол берен маркетіндегі светофордон ұлдый тарапқа 20 метр бірінші көчө менен жүріп, алияның ұлдыйындағы жаңы асфальт көчө менен батышты көздөй жүрсеңіздер 20-ші көчө бар. Бұл көчө 20-ші көчө. Сатыла тұрған үй ұшыл көчөді жайғашқан. Оңдон есептегенде екінші қатарда тұрады мен оштогу ак инфраструктурасын сіздерге баса белгилеп айтып коеюн Егерде ушул жерден ушул көчеден үй сатып алып ушул жерде жашасаңыздар бардық жаққа, баардык объектке жақын. ак жаңы больница құрылды. мечит бар мектеп бар бала бар аптека маркеттер бар аллея бар қысқасы бары бар, бар. ке, біз сатыла турган үйдің жанына келіп қалдық үйдің иесі ушул жерде мені күтіп тұрады азыр барын көрсетіп береміз түсіндіріп береміз қысқасы баардык маалыматты береміз ассалому алейкум аалейкум қандайсыз кандайсызден соолугуңуз жакшыбы жақсы жақсы іштер жақсы болып атат үйді сатуға койдуңуздар анан үйді сатайын дедим эми жақсы мына қараңыздаршы бұл көшеге киргенде эле биринчи үй жасыл үй андан кейінгі үй сатыла турган екі қабатты ак кирпичтен салынган зыңкыйган үй экен жалпы канча сотух жер кеңирирээктей көрүнүп атат 8 сотик 8 сотых чек ара эми мына ушул кызыл дарбазанын бурчунан башталат ооба бул жагы тээ тиги сиздин таш заборуңуздун бурчуна чейин бурчуна чейин жакшы көчө тарабы мынамундай темир тосмо менен тосулуп ичине гүл бакча уюштурулуптур Дуалы таш дуал крышасы жабылыптыр дарбазасы кызыл түстөгү дарбаза Үйдің алдында гобразный формада жасалған навес да бар экен Бұл жабылыптыр бул үй качан құрылған үй негізі? актилекке бірінші жер бөлініп берілгенде құрылған үй окшойт э ошондой үй 94 төртүнчү жылдары курулган үй 94 жылдары курулган үй бул ак кирпичтен салыныптыр үй 10 он ге он размерінде. крышасы эмне тыныкеби же шифр тыныке тыныкеби же шифр окшойт ал жо жок тыныке тыныке фронтондору бүт жасалган суу түтүктөрү дагы жасалган көрүп турасыздар үйдүн узун туурасы канча узун туурасы он экиге он он экиге он размеринде периметри көрдүңүздөрбү анда баштадык эгерде сиздер ушул жыйырманчы көчө менен дагы беш метрге жакын беш жүз эмес примерно бір... 300-400 метр барсаңыздар шоноев көчөсү менен оң жакка бурулуп барсаңыздар мектеп ә, мечит аптекалар бардығы ошол жақта жайгашкан бисмиллях рахман рахим Охо, үйдүн алды да эле башкача го сөрі сонун екен, а киргенде эле үйдөн дагы сөөрү биринчи көзгө көрүнөт тапчан үйдүн алдындағы аянттың үстін қараңыздар, жүзім бақчасы. үйдүн алдындағы аянтчага сары таш бастырылыптыр биринчи үйдү көрсөтөбүз даярсызбы менин алгачкы суроом да ака үйдү эмнеге сатып атасыз баардык шарты бар окшойт менимче баардык шарты бар буну эми сатып кичине малкал кылсакпы деген ниетте сатып атабыз бизнеске сарптайсыз да бизнеске демек түшүнүктүү бизнести катырыш керек мамлекеттин экономикасына салымды кошуш керек жакшы план жакшы экен Oncaktan başlayalım, solcaktan. Solcaktan başlayalım öyle ha? Solcaktan başlayasanız olur. Bu yerden su çıkadı gen. Yani. Su çıkadı. Tak. Bu ne? Zizim özünce çok kuruluştur bu... var. Uzun Zizim kuruluş. Banya. Cagım. Banya. Aa, banyanı özünce çok kurkan turba Bu eşitten girip kuruluş. Banyanı özün çok kurdu. Buna ke. Banyanın içi de temeli cıltırayt ko. Polundan patoloko çeyin kafel denip casalıptır. Bundan da küzgü rakavinalar koyuluptur. Elektrotoçkalar casalıptır. Hem ne? Töplü pol be. Töplü pol ha. Töplü pol. Bulcer çeçini üçü ki yine üçü cay Tak derse andan kireliçe. Oh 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 oh. Arçacıttan avı ce. Arçadan ce salgan bağırdı. Arçakı var. Arçakı. Sıra zile murundu. Burkrat'a koydu. Açıştıra koydu. Yakşı. Bulcer'in ne? Cuğunu uçu cay. Cuğunu uçu cay. Cuğunu uçu cay. Gördünüz değil mi? Bundan da Ariston'da koygun, Smith'de koygun, Cuğunu шарт түзүлгөн көрдүңүздөрбү электрический дагы ысыйт экен анан сырттан от жакса дагы болот окшойт жуунуучу жайдан төргө кире турган болсок бул жагы парилка охо роса жыттанат го аарча рчадан жасалгат арча жыттанат мына печкасы парилкасы көрдүңүздөрбү шартты жакшы түзүптүр бир үй бүлөгө үй бүлө мүчөлөрүнө жете турган чакан баня экен мончо экен көрдүңүздөрбү ушунусу кызык болуп атат Мұна жақта эмне бар бул жакта туалет бар сырткы ажатканана ал канализацияга туташканбы туташканбы туташкан канази канализацияга туташкан дейт жакшы кошулуптур мен бул жагын дагы көрсөтүп коеюн сырткы ажаткана өзүнчө бар экен бул жагы да мына кафелденип жасалыптыр бул ажаткана трехфазка барбыберилген бар газдын счетчиги бул жерде экен газ киргизилиптир демек түшүнүктүү биз эми артка мына бул жерде Ee, Banyanın peçkası var mı? Peçkası var. Banyanın peçkası şu yerdeki. Gördünüz mü? Köçü tarafta kuruluş mene nüdün ortasında dağı bir metr aralık var eken. Üstü naves olup çağılıktır. Cakşı. Üdün uzun turasını aittik. Emi uygu kireli. Üdün bosoğosu dağı biraz kötü örülüp Üstü kazerok. Tepkiç кафелденип жасалган негизги эшик бронь эшик анын ичинде дагы бир эшик бар экен экөө эки асыл ачылат экен бисмиллях рахман рахим кире берейин кире берейи бисмиллах рахмани рахим куттуу үйгө кош келдик ушул үйдө тойлор болсун жакшылыктар болсун сиздерге насип кылсын туугандар жакшы ниет менен көрсөтүп жатабыз бул коридор туурабы ооба туурасы эки жарым метр чыгат экен узундугу жети метр чыгат экен потолок гипсокартондон формаланып жасалыптыр кичи лампалар коюлуптур орталары оюлуптур мына мундай люстраларды илиптир сары түстөгү полосатый обойлору менен жасалыптыр ар бир бөлмөнүн эшиги окшош жыгач эшиктер экен сол тараптан баштай берели а? бул жерде мына включательдер бар экен телефон да барбы э телефон да бар телефон бар түшүнүктүү биринчи солдогу чакан бөлмө Бұл спальный окшойт э чакан бөл yeah, детский спальный детский көрдүңүздөрбү кыздардын yeah. уктоочу бөлмесі. ачык жашыл түстө жасалыптыр Екі терезесі бар екен, көріп тұрасыздар. Екі жағында. ар бир терезенин тарабында темір решеткалары да бар экен отопления ә, батареялары киргизилиптир астында турат Бөлменің ұзын 3 3, 3 9 метр квадрат бөлмөгө өтөбүз ал сол тарапта төрдө турат бул дагы чакан бөлмө экен бул балдардын уктоочу бөлмөсү балдардын уктоочу бөлмөсү бул дагы үчкө үч тогуз метр квадрат чыгат отопление бар терезеси көчө тарапта заневеска илинген полу жыгач потолок потолок эмне шпатлевка тартылып сырдалыптыр а Сырдан. так жакшы чакан балдардын уктоочу бөлмөсү экен эми төргө киреличи төрдөгү бөлмө бөмеге бул менімше зал болса керек столунан байқап қойдым оо чоң ғой э он эки он беш жете тұрған орындық бар екен стол стул коюлуптур килем палас салыныптыр мынамундай алтын түсті гүлдүү обойлор менен жасалыптыр заневесканын окшошконун жарашканын караңыздар бул бөлмөнүн терезеси чоң терезе турбайбы чоң терезе чоң терезе экен көрдүңүздөрбү темир решетка да бар экен жанагы сырткы ажааткана тарапта жайгашыптыр потолок серьезный жасалган ортосу оюлуп ичине ленточный лампаларды коюптур түстүү лампаларды чекелерине ар ар жерге қойып туру анан бир чоң люстраны илип коюптур бөлмөнүн узунтуурасы алтыга үч сексен экен менимче жыйырма төрт метр квадрат чыгат деп эсептесек болот көрдүңүздөрбү бул конок бөлмөсү зал кудаларды ушул бөлмөдө коноктоп узатасыздар буюрса эми кайра коридорго чыгып биз оң тараптагы эшиктен киреличи бұл жақта қандай бөлмелер бар екен екінші қабатқа ушул жақтан шығау екінші кабата ушул жақтан шығау мына жерде өзүнчө коридор бар тұрбай турбайбы өзүнчө өзүнчө коридор полды қараңыздар мынандай жылтыратып кафелдеп лестницага тепкичке чейин кафелдеп сонун қылып жасап коюптур ушинтип эле кафелден жасаса болот турбайбы эоба жакшы лестницанын асты эмне бул жак душевойбу кладовкабы душевой а душевой турбайбы эме Қол жуу жуучу жай тазалык бөлмөсү деңиз э жакшы кафелденип жасалыптыр чакан бөлмө экен азырынча склад так бул жерден солго киргенде кирме чыкма эки бөлмө экен менимче спальный бөлмө ушул жакта го дейм төрдө кышта кышында жакшы бул жерде печкасы бар печка мына биринчи бөлмөдө печка бар экен бул отоплениянын печкасыбы отопленияныкы отоплениянын печкасы тең турат электрический экен анан көмүр жакса да болот экен көмүр жакса да болот алды кафелдениптир бир аз жасалыптыр көмүр күл пүл кыскасы ылдыйда болот таза турат бул жерде китеп текчеси жасалыптыр сары түстөгү семочка гүл түшүрүлгөн обой менен жасалыптыр бул чакан бөлмө үчкө үч жарым экен бир терезеси бар полу жыгач ойбой бул жагында подвалыңыздар да бар турбайбы биякта подвал бар мынакей бул эми

экинчи кабатка мына ушул тепкичтен чыксаңыздар болот негизи тепкичти экинчи кабатка чыгып барааткан лестница мына ушинтип кафелдеп эле жасап койсо болот турбайбы таза тыккан турат келин кесек тряпка менен сүртүп эле тазалап жылтыратып коет айырмачылыгы бар экен экинчи кабатка чыктык бул экинчи кабаттын коридору дейм э ооба ого жери сонун го экинчи кабатта сөөрү тапчан бар экен да бул жерде жакшы тиги терезеден күн тийип турат күн тийип турат бир аз көтөрүлүп жасалыптыр охо потолок потолок потолокбар зверго зверь бул эми гипсокартонго чейин раса мода болгон потолок да э ооба жакшы жасалыптыр мындай гүлдөрдү түшүрүп мээнет менен жасаган потолок экен эми экинчи кабатка чыгып биз бир чекеден бөлмөлөрдү көрсөтө берели адаттагыдай сол тараптан баштайлы бул сол тараптагы эки канаттуу эшиктен кире турган болсоңуздар ойбой алтыга алты квадраттый болуп турбайбы а бул бөлмөңүз бул чоң мына караңыздарчы чоң зал экен да э чоң зал конок бөлмөсү деп койсок болот мынамндай эмеректер коюлуптур бир тарабына потологун көрсөтөйүнчү көрдүңүздөрбү өтө мээнеттик кылган экен усталар үч тепкичтүү жасалыптыр көрдүңүздөрбү гүлдөрдү түшүрүптүр бүт баарын майда мык менен кагып гүлдөп кыскасы кооздоп жасап лактап койгон потолок бул убагында модный болгон негизи лактап турса бул өмүр бою сакталса керек э өмүр бою сакталатбул жакшы мына бул үйдүн кире бериш тарабында эки терезеси бар экен көчө тарапта эки терезеси бар экен текчелери дагы кеңири бөлмө экен көрдүңүздөрбү алтыга алты отуз алты метр квадрат шыққан чоң бөлмекен экен Бұл бул обойбу же жанағындай шпатлевканын сыртына декор қылып атайын жасаған экенсиздер да Бұл обой екен, э же обой эмеспи обой обой а обой экен жакшы мен бір қарағанда шпатлевканы ушундай қылып жасаған оқшау, декор окшойт деп атпайбы могул үйлөрде мен да айтып кое атабек мынабул заневескалар калат ушу бойдон занаевескалар калат өзүнө ылайыктап жасалган да жакшы башка палас эмеректер кетсе керек э жок сүйлөшсө калтырабыз өзүнүн размериндей лениноваддан заказ берип жасалган жақсы сүйлөшүүгө жараша болады екен туғандар Төрінде дағы бір бөлме бар екен мына чоң бөлмеде сіздер конокторду коноктоп тұрып, анан түнөп кетебиз десе ушул бөлмеге кіргізіп койсоңуздар ушул бөлмеде жатып уктап эс анан узап кете берет коноктор бул бөлмөнүн потологу дагы зверь жасалыптыр дерзкий жасалыптыр көрдүңүздөрбү бул бөлмөнүн туурасы төрт метр узундугу алты метр жыйырма төрт метр квадрат чыгат чоң бөлмө бул дагы коноктордун эс алуучу уктоочу бөлмөсү эми төрдөгү бөлмөгө киреличи бул жакта чакан бөлмө турбайбы спальныйбы бул бул экинчи кабаттагы спальня бөлмө экен бөлмөнүн туурасы 3,5 метр узундугу 4,5 метр чыгат экен бир терезеси бар экен ә, бул бөлмөнүн потологу дагы наркы бөлмөлөрдүкүнө окшош кыскасы окшош жасалыптыр баардык бөлмөлөрдүн полу жыгач сырдалган лакталган мынабул жерден балконго чыкса да болот турбайбы э балконго балкон кандай мынабул жерге чейин бул жагы үйдүн тээ бурчуна чейин жасалган турбайбы мынабул времянкаңыздын крышасыбы бул жагы жағы дарак ал жакты да көрөлү э ооба улантабыз биз кайра үйдүн астындагы аянтчага чыктык жылтырап тұрады. негізе дарбазадан киргизип үч төрт унааны қатар бірінің артына бірін қойып қойсо болот екен. Үйдің алдындағы жүзүм бақшаны көрсетіп коелу үч түп чоң жүзүм бар екен. Темір каркастар менен жасалыптыр Негізі навес емес, үйдің асты азыр көлөкө болып салқын тұрады екен жақшы бұл жерде сыртта екі дарбазаны көрдіңіздер байқадыңыздар. навестин астына ушул дарбазадан кірсе болот анын жанындағы гаражға өзүнчө дарбаза менен дарбазаны ачып бұл жаққа бир унааны киргизип койсо болот экен жакшы гаражға гараждагы гаражга дагы бул жактан кирип чыкса болот экен кирпичтен курулуптур жакшы эми төргө жүрөлүчү қандай курулуштар бар екен, да кошумча шарттары қандай екен, көріп чыгабыз жериңизди сурабаптырмын да канча өзі? өзү сегиз 8 сегиз сот. жақсы. 8 Ой, ойбой мен уже ойлоно баштадым келечекте мен да үй құрсам, үйдің алдында мына ушундай тап тапчан кылам деп ниет кыла баштадым ака келтирипсиз го бул а? абул бұл. эми бир аз көтөрүлүп жасалганбы э Кішіне көтөрүлүп жасалған да өзі? Жерден бир жарым метр жасалып жасалыптыр салқым болады екен. қараңыздар эй қандай ғана соның кооз жасалыптыр тепкіш менен көтөрүлүп чыкканда эле мынабул жердеги аянтты көрөсүздөр шестигранный формада жасалыптыр көрдүңүздөрбү қандай кооз жасалгандыгын мен сиздерге даана так көрсөтүп коеюн бүт мынабулар гипсокартонбу гипсокартон менен түнү лампалары жылтырап жанат деңиз жанат жакшы өтө өте өтө сонун жасалыптыр сөөрү тапчанды ушинтип жасаңыздар қызықсаңыздар, акча болсо мүмкүнчүлүк болсо ушул үйдү ушул жерди сатып алганга аракет кылыңыздар крышасы да өзүнчө бир модный жабылыптыр шляпа да шляпа сонун сонун фронтондору дагы бүт жылтырап жасалыптыр суу түтүктөрү да жасалыптыр кыскасы баары жакшы жасалыптыр эми мынул жака тепкичтен түшөлүчү көрөлү э камера наблюдения ба да барбы ба? этиги камераны көрүп атам бар бар ha, жакшы үйдүн күн чыгыш тарабындагы времянка тарапта дагы навес бар екен бүт эле навес болуп жабылыптыр көрүп турасыздар бул жерге мына спорт площадка экен турник брус бүт баары уюштурулуптур көрдүңүздөрбү бул жер спорт площадкасы бул времянка экен ооба эки кабаттуубу э эки кабаттуу эки кабаттуу времянка узундугун көрдүңүздөрбү бі? примерно бир он беш метр чыгат үстүндө сөрі тапчан анан үч эшикти көрүп атабыз астында эшиктер көп экен азыр ар бир эшиктен киребиз дагы бөлмөлөрдү көрсөтүп чыгабыз бул жактагы тепкич айланасы тосулган кафелденген кыскасы баары закон экен бул жакта дагы сөөрү тапчаң кылгансызбы э сөрү бар бул жерде жакшы мына караңыздарчы мынабул жолдун үстү дагы крыша менен кошулуп жабылыптыр суу тамчысы тийбейт жарык болот биринчи бөлмө бул жакта эми жайында ушул жакта эле жашайсыз окшойсуздар э ушул жерде эле жашайбыз жакшы бул биринчи бөлмө метр квадрат чыгат экен төрткө төрт потолок гипсокартон бүт лампалар қойылған, полу жыгач эшик терезесі пластик кыскасы ушундай бөлмөдөн үчөө бар екен. үчөө бул деле бул төрткө үч жарым экен біраз бир аз кичинерээк бөлмө экен так бул дагы ошондой эле ремонтто жасалыптыр анын төрүндө дағы бір бөлме бар екен. а бұл бул жак балдардын уктоочу бөлмөсү турбайбы эдвухяросный кровать коюлуптур мына бул дубалдын ичине атайын гардеробный жасалган жасалыптыр жакшы мына балдардын бөлмөсүн ушинтип эле жасап койсо болот турбайбы жакшы бул жак дагы евро ремонт болуптур бөлмөлөргө негизи отопление киргизилгенби дейм а отопление бар мына отопление батареясы коюлуптур кыскасы баардыгы законный экен эми биз ылдыйга түшөбүз времянканын ә, биринчи кабатын дагы көрсөтөбүз үйдүн алдындагы бак даракты көрүп коюңуздар мына бул эмне бе? моул жерде груша экен э мына груша Бұл болсо сирен жыттанып турат буюрса гүл бакча розалар өскөн шабдалы бар екен бұл болсо өрүк экинчи қабаттан көрдүңүздөр қандай өскөндүгүн Қоролары бар екен ә? бар бар жакшы о нар жақ чекеде эмне ал құрма окшойт мении Құрма да бар курма майда чүйдө дарақтар бар екен. тепкичтен ылдый түшөлүчү көрөлү үй алсаң мына ушундай үй ал дағы бір жол кайталайм жашасаң мына ушундай баардык шарты бар үйдө жаша бул жагы эмне складбы склад бүт баардык нерсе жақта жакта турбайбы складта мынандай текчелер дагы жасалыптыр көрдүңүздөрбү времянканын биринчи кабаты менен экинчи кабатынын ортосу мына мындай монолит екен. так екінші эшиктен кірелі бұл жақта склад екен көріп тұрасыздар инструменттердің баардыгы ушул жерде экен көрдүңүздөрбү склад деген ушундай болуш керек таза тыккан керек бардығы порядка болуш керек андан кийинки болсақ бұл турган қана ғой очокканабы э қана кухня летний кухня деңиз мынакей очоккана көрдүңүздөрбү бул бөлмөнүн ичиндеги очоккана экен эки қазан а жоқ бір эле казан экен наркысы печка екен печка печка бул дагы бир жүз литрлик казан экен айланасы бүт кафелдениптир бул жерге мойка уюштурулуптур нары жагында бул отоплениябы жанагы отоплениянык времянканы өзүнчөаны өзүнчө отопление көмүр электрический электрический тиги печка эмне ал баня барбы баня нары жак дагы бир баня барбы э биякта дагы бир баня бар газ кириптир газ бар бул жерге эмерек коюлуптур чач чай ичүүчү жай дагы уюштурулуптур газ плитасы дагы коюлуптур газ кирген времянканын летний кухнясына гүлдөрдү караңыздар кандай сонун кандай жытту кандай кооз эми төрді эшиктен кирели времянканын биринчи кабатындагы эң төрдө турган эшик бул жагы баня бул жагын бир аз ремонт кылыш керек экен э суу киргизилиптир канализацияга менимче туташса керек кошулса керек бул жагы парелкасы жуунуучу жай менимче биринчи баняңыздар ушул жак болгон окшойт э кийин анан нары жакка курупсуздари арынжакшы кыскасы курулуш көп болуптур жер даы кеңири екен. зериккенде эле курулуш кыла берген окшойсуз э ооба туурабы мына караңыздарчы бакчанын айланасын бүт тосып қойған. эми мынабул жақта дагы бир курулуш бар екен. сөөрү тапчанды бұл жака да жасап койгон бул жерге да жасап келгенде тиги мен жактырган сөөрү тапчан болот анан бала чакка келин келсек бул төрү тапчанда отура берет конокторго аралашпай деңиз ооба жакшы биздин салт ошондой негизи бүт бакчанын айланасы мынандай сары таш менен жасалган туугандар көрдүңүздөрбү жолчо охо дагы очок очокканаңыз барбы аке бул жерде сырттан эл сырткы очоккана сырткы той топурга той топурга тайказан көрдүңүздөрбү менимче жүз элүү литр чыгат экен тиги сексен литрлик анан кичи казандарга куурдактарга анан казанга очок жасалыптыр кафелденген морусы крышага чыккан полу да кафел экен айланасы тоу тосулган эшиктери коюлган очок кана бул жагы отункана тандыркана турбайбы э бул жерде бүт баарын жасапсыздар тандыркана ит иткана андан кийин мынабул бурчта сырткы дагы бир ажаткана мунун үстүндө экинчи кабатын көрүп атам тиги эшикти даы коюп коюпсуз бул жакта эмне отункана бияк отункана отункананы өзүнчө дагы үстүнө дагы бир уюштурган турбайсыздарбы ооба отункананы алыо мына караңыздар э гүлдөрдүн кандай гүлдөгөндөрүн гүл бакча гча жанагы биз көргөн биз жактырган сөөрү тапчандын астында складыңыз барбы о алдында склад кылып койгонмун азыр инструменттерди ушул жакка тыгып коесуз а коюп койсо боло бере жакшы турбайбы курулуш материалдары инструменттер бүт баарын ушул жака киргизип койсо болчудай экен биз айланып эми үйдүн алдына өтүп баратабыз жалпы жер аянты сегиз сотых экендигин эскертебиз документтери кандай ака баардыгы бар таптаза законный законный залог налогт эмес жок yani, сатуу максатыңызды түшүндүк инфраструктурасын и так эле белгилеп айттым мен газ бар канализация центральный андан сырткары трех фаска бар экен камера наблюдениялар коюлуптур телефон линия бар экен бақтарақ бар экен сөөрү тапчан иткана сыртка жаткана очоккана тандыркана времянка склад баня бүт бары бар экен эч бир жеринде кемчилик жок только бул үйдү жактырыш керек акчаны шырылдатып эсептеп берип сатып алып өткөрүп алып жашаш керек мына ошол эле нерсе жетиштүү сиздерге Kaç adet siz aka? Uydu. 220 de vatan. 220 de vatasız. 220 dolar ha? Ava. Cakşa. Dokumentleri zakon ne yekin? barda. Bunday barter marter am kılavuz bi ancam ancam neresi ge? Bunday sülüş yok bolu oyla nasıl bu? Bolat. Sülüş öz. Sülüş öz. Sülüş Bu üydün bağısı 220.000 dolar kemi var. Кімге жақты сүйлөшүңүздөр кечигип қалбаңыздар. Ушыл сөрүдө тапчанда эле отура бергиң келет екен. мен ушул жерден бұл чыгарылышты жыйынтыктайын мына ушул үйдің ээси болуңуздар үйдө тойлор болсын жақшылықтар болсын. айтып коеюн Бұл үйді кім сатып алса Маға сүйүнчүлөп коюуну үй тойында мені чакырууну унутуп қалбасын. анткени бұл үйдүн ээси ким болгондугун билип алалы анан ага мамилелеш бололу ака жакшы сатып алыңыз үйүңүздү отур уруксаат берсеңиз мен қайтайын. жумушумду улантайын бул үйді толық көрсөткөнгө аракет кылдым бул жерден суу чыгат э суу чыгат баардыгына жакшы кошуналар кандай кошуналар баардыгы жакшы баардыгы жакшы келип сурасаң болот жакшы ишиңизге ийгилик амандыкта көрүшөлү болптурат сиздер бул чыгарылышта урматтуу тез кабардын көрүүчүлөрү үй издөөчүлөр Оштоғы Ақтылектегі 20-ші көчедегі сатыла тұрған үйді көрдіңіздер. Кімге жақса, лайк басуыны, коментарий жазуыны, үйіз дегендерге сұныштап қойыны ұнытпасын. Көріш көнші, аман тұрғыңыздар. Тескавар каналын кім іздеді? Анда 0558-86-00-11 номеріне чалыңыздар.